Жер укуктук мамилелерди жөнгө салуу жөнүндө мыйзам өткөн жылы апрель айында кабыл алынып, анын максаты жер участокторун мыйзамдаштыруу экени белгиленген. Ал эми токтом 31 майда кабыл алынып, ага ылайык өлкө боюнча 100 миңден ашуун жаранга документ берилиш керек. Бүгүн Ош облусунда мунапысты аткаруу боюнча кеңешме өтүп, иштин жүрүшү боюнча маалымат берилди. Планга ылайык жалпы облус боюнча 16199 жаран кызыл китеп алышы керек. Комиссияга биз 3 айлык мөөнөт берип атабыз. Биринчи кварталда январь, февраль, март айынын ичинде жок дегенде ошол 16199дун 50%-ын кызыл китептерди, госактыларды, мамлекеттик актыларды колдоруна карматуу жөнүндө. Комиссияларга мына азыр биз графикти бекитип, колдорун койдуруп бөлүп беребиз. Март айына чейин 50% аткарылыш керек деген талап коюлганы менен бүгүнкү күндө Ош облусу боюнча 56 адамдын гана жери мыйзамдаштырылды. Анын ичинде Карагулжа районунда 708 жер мыйзамдаштырылыш керектиги такталган, бирок азыркыга чейин иш жүзүндө аткарыла элек. Аны Карагулжанын бийлиги археологиялык издөө иштеринин жүрүшүн кечеңдетип жатканы менен түшүндүрдү. Азыр 708ден 468 арызды биз жерине барып, ар биринин үйүнө кирип, ар бири менен сүйлөшүп, жана комиссиянын курамына эрişип алдык. Барып такта бүтүп калдык. Азыр 231 киши ошол жер мунапысына кире турган кишилердин кызыл китеби берилген буга чейин. Бул жерде жанагы азыр 198-ine биз беребиз деп чечим чыгарып койдук, бирок бул жерде кол кармаган жана археология боюнча изилдөөлөр жүргүзүш керек. Ошолордун заключениясы. Ал эми облустун эң чоң району болгон Кара Сууда азыркы убакка чейин 16 адамга кызыл китеп берилген. Бирок райондо 4919 адам жыл айына чейин документ алып бүтүшү керек. Эми ушу ай ичи 384 арызды карап, 384 жаранга январь айы ичи биз кызыл китептерди беребиз. Бул тактап айтканда Кататалдык айыл өкмөтүнөн жана Оту Садыр айыл өкмөтүнөн Кызыл Суудан 5 жаран арыз алган. Ошолордун карап, ошол кызыл китептерин чыгарып берели деп атабыз. Эске салсак, жер мунапысы бир жолку гана өнөктүк болуп, анын алкагында республика боюнча 142 миң үй жана пайдубал мыйзамдаштырылат. Анын ичинде 127 миңден ашык үй, 15 миңдей пайдубал бар. Жер, үй, кызыл китеп алууда талаштуу маселеси бар жарандар. Аймактык жетекчиликке кайрылса, атайын түзгөн комиссия текшерүү тактоо иштерин жүргүзөрүн облустук администрациядан убадалашты. Айдана Османова, Асылбек Турдалиев, Бейтарап, Ош шаары.